Kuday saktayt, kuday beret degенderге sonun pritcha. Күнөрдө бирде бир айылды сууга алып кетип, анан өкмөт ошол айылдын жашоочуларын баарын эвакуация кылганы. Даярдан эвакуация кыла баштайт экен дагы. Алгач бийик-бийик машларга адамдар салып алып кетип жатат экен. Анан бир өтө кудайга катуу ишенген кудайдын бир пендеси бар экен. Анан ошол машина келсе, жок мени кудай сактайт, кудай өзү сактайт деп өзү алып кетет. Мен өзүм жанымды өзү сактап калат деп отурбай коет экен машинага. Арадан убакыт өтүп суу көтөрүлүп уже биринчи этаж эмес, экинчи кабат, үйдүн экинчи кабатына чейин жетип калат экен. Экинчи кабатына келген ал экинчи кабатка чыгат, анан уже кайыктар жөнөтөт экен да, адамдар кимдер калып кетти деп кайыкта адамдарды жыйнап анын үйүнө келип, кел бизге чык десе чыкпай коет экен, мени кудай өзү сактайт дейт экен. Макул деп кетип калышат. Анан арадан дагы убакыт өтүп суу көтөрүлүп суунун деңгээли акыры үйдүн тамбашына чейин чыгат. Ал тамбашына чыгып тамбашта отурат экен, анан уже кимдер калып кетти экен деп вертолет менен издеп, вертолеттордон адамдарды сактап алып кетип аткан жерден муну буга да келишет экен да, кел чык десе жок мени кудай өзү сактайт дейт экен, ошентип чыкпай коет экен. Арадан убакыт өтүп суу көтөрүп анан суу каптап ал өтүп кетет. Өтүп кетип ар түрдүү үйүнө барып анан кудайдан сурайт экен, неге мени сактабадың, мен ушунча сени күттүм, жардамыңды, мен бир гана өзүңө ишендим десе айтат экен, мен сага биринчи автоунай жөнөттүм, авто жөнөттүм, андан кийин мен сага кайык жөнөттүм, андан кийин мен сага вертолет жөнөттүм, эч биринен чыкпай койду, мен сени башка жол менен кантип сактамак элем дейт экен да. Демек бул окуянын, бул притчанын айта турган идеясы, ою, негизги ою, кудай дайым мүмкүнчүлүктөрдү жашоодо сактаган жана башка нерселерди баарын берет. Бирок кудай бирөөнүн колу менен сактайт, бирөөнүн колу менен мүмкүнчүлүктөрдү берет, бирөөнүн колу менен сизге жардам берет. Ошону сиз кабыл алсаңыз алдыңыз, албасаңыз күтүп жүрүп өмүрүңүз өтүп кетет. Кудай берет, кудайдан бардык нерсе кудайдан келет деп жүрөбүз. Кудайдан келет, бирок ал бирөөнүн колу менен келет. Ошон үчүн жашоодо сизге көптөгөн мүмкүнчүлүктөр берилет, көптөгөн сонун шанстар берилет, бирок ошону сиз пайдаланып калышыңыз мүмкүн, же болбосо кудай өзү берет деп күтүп жүрүп өтүп кетишиңиз мүмкүн, кедей бойдон өтүп кетишиңиз мүмкүн э. Же болбосо ошол мүмкүнчүлүктөрдү мына кудай берди деп кабыл алып, ошол мүмкүнчүлүктөрдү ишке ашырып жашооңузду жана башкалардын чөйрөңүздөгү башка жакындарыңыздын жашоосун өзгөртүп калганы сизде сонун мүмкүнчүлүктөрдү кудай дайым берип турат. Бирок ошону көрө билгендер көрүп өсүп кетип атышат, көрбөгөндөр дагы деле кудай берет деп күтүп жүрүшөт жанагы адам окшоп. Ушул сыяктуу видеолор жакса комментарийге жазабыз, пикирибизди лайк басабыз жана катталабыз.